Бизди сагынып күткөн бардык көрөрмандарыбызга ысык салам жолдоп, сюрприз программасынын алып баруучусу мен Зайырбек Чуманалиев ысык салам жолдойм. Кайрадан биз Google Tour экрандардабыз. Эң кубанычтуу эмоцияларды, кубанычтуу учурларды чагылдырабыз деп ниет кылып турабыз. Анда эмесе биз азыр Жоош айыл аймагындагы Жоош үй бүлөлүк дарыгерлер мекемесинде турабыз. Дал ушул мекеменин жетекчиси Топчубаева Миновар эжекебиздин 60 жашка толушу менен күтүүсүз куттуктап, сюрприз жасоого тартылууга келип калдык. Анда кабарсыз ичинде олтурушат. Биз күтүүсүз жерден белектерибизди алып кубандырып кирели. Анда менимче ушул чыгарылыштан сиздер дагы бир өзүнчө бир энергияны, өзүнчө бир жакшы эмоцияларды ала аласыздар деп ишенип турабыз. Анда кеттик, жүрүңүздөр. Чаткалдын тосун ашканда мен чар булут каптан. Мына бир аз биз кечигип калдык айтылган сааттан. Эми азыр чогулуш болуп атыптыр ичинде. Биздин Миновар эжебиз чогулуш өтүп аткан учурунда, демек кирип аралы. Кандай эмоцияда болот? Көрөлүчү. Мына биз көздөлгөн дарекедага келип жеттик, урматтуу телекөрүүчү. Демек кирип аралы. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жаксыздарбы? Азыр өзү кирет. Ким өзү жок деген? Өзүн бири чакырып алыш керек эле да. Силерге көрүнгөн Ассалому алейкум. Ушул жерде биздин Топчубаева Миновар деген эжекебиз бар экен. Өздүк майрамы менен 60 жашка толушу менен чын дилибизден бизден куттуктап, Оштобот телеканалы бүгүн сюрприз жасап келди. Кол чабуулар болсун. Миновар эжебиз. Тиги эже сиз да, э? Ассалому алейкум. Эжеке, туулган күнүңүз менен. Сизге бекем денсоолук, узун өмүр, ийгилик каалайбыз, жетишкендиктерди тилейбиз. Үй бүлөңүзгө аманчылыкты каалайбыз. Сиз таң калып атасыз. Бул жалпы жаш сиздин ошол коллективиңиздин ошол демилгеси менен уюштурулуп жатат. Бүгүнкү дагы бир ирет өздүк майрамыңыз 60 жашка толушуңуз менен чын дилибизден куттуктайбыз. Кол чаап коюңуздар. Бул гүл сизге. Маанайыңыз жакшыбы? Ой, жакшы, аябай жакшы. Күтпөдүм эле, бирок күтүүсүз болду. Рахмат, рахмат. Эч ким айткан жокпу сизге? Жок, эч ким айткан жок. Азыр биз келгенде жок экен эле да. Анан биз бекинип турдук да, кайсыл жакта жүрдүңүз? А бул жерде пикникке кылып, анан приемге кирип кеттим эле. Кол чаап коюңуздар. Азаматсыздар, сиздерге маалым болушу мүмкүн, бирок биздин көрүп аткан телекөрүүчүлөргө, жалпы кыргызстандыктарга белгисиз. Дал ушул ынтымактуу жамааттын башын кем бириктирди, биздин Миновар эжекебиздин өздүк майрамына демилгени көтөрүп, сюрприз программасын Оштобу телеканалын ким чакырды, уюштуруучу топ ким? Ошону жалпы жөнүнөн мен бул жакта биз менен байланышкан Мурзайым эжекени уюштуруучу катары, уюштуруучулардын башында турган катары чакырайын. Жалпы сиздерге түшүндүрүп берсин, Миновар эжекебизге каалоо тилектерин арнасын, андан соң программабызды улантабыз. Уюштуруучулар тобуна кол чаап коюңуздар. Гүлүн тапшырып койсуна алгач, кол чаап туралы. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Мына бүгүн биздин жетекчибиз Миновар арынынын бүгүн 60 жаш курагы кут болсун. Удайым ар дайым ден соолук берсин, балдарын ар дайым жакшылыктарын көрсүн, коллективте сый урматта жүрө берсин. Эми ушул жерде бир эле өзүм демилген эмес, ушул жердеги жаш медайымдар жана врачтардын демилгеси менен болду. Аларды атап өтсөм, биздин семейный врачыбыз Исабек кызы Айжаркын, терапевт врачыбыз Мурат кызы Айчүрөк, медайымдарыбыз Абдешим кызы Айкерим жана Нурайым болуп ушул демилгени көтөрдүк. Муну биз эми сюрприз передачаларынан көрүп жүргөнбүз. Ушул докторубузга бир сюрприз болсун деп ушул көңүлүн көтөрөйлү деп, бул коллективке деле сыр болду окшойт. Сюрприз болду окшойт. Улайым ушул коллектив жамаатыңыздарга дагы да болсо ырыс, оомат, ынтымак тилейбиз. Анткени ынтымак бар жерде ырыс бар,
Ал эми ырыс бар жерде ийгилик болмак сөзсүз түрдө болот. Ошол бүгүнкү сиздин туулган күнүңүздүн баягы белгилениши дагы ушул жалпы жаамааттын аркасы менен болуп атат десем менче жаңылышпайм. Бардык ошол коллектив жаамаатыңызга мен өзүмдүн атыман терең ыраазычылыгымды айтам. Бар болуңуздар, асылдар. Анан дагы бир сурайынчы, бүгүнкү эмоцияңыз, бүгүнкү сезимиңиз кандай болуп атат? Мында жүзүңүздөн байкалып турат, бирок ошол эмоцияңызды сиз сөз менен жалпы көрүүчүлөргө мында түшүндүрүп бериңизчи. Биринчиден эмоцияны айтып түгөтө албайм. Аябай, аябай, мындай эмоцияны мына 60 жылда эми балдарым деле куттуктаган, үй бүлөм деле куттуктаган бар, бирок мындай эмоцияны сөз менен айта албайм да. Биринчи 60 жылда биринчи жолу болуп атат мына коллектив мененчи. Мен коллектив силер менен сыймыктанам. Мен коллективиме өзү жакшы көрчү мурунтан элечи. Азыр биз действительно ынтымактуубуз. Действительно коллектив аябай жакшы. Силер менен түбөлүккө сыймыктанам. Ишибизге ийгилик болсун. Силерге да рахмат балдар. Мындай сөз сүйлөй албай калдым чындап. Негизи ойлоп атам да, мына жыл сайын туулган күн болот, э? Туулган күн болгондо мына жыл сайын ошо коллектив менен жаамаат менен биргеликте сиз дагы ушул ишканада, ушул мекемеде чогуу тосчу белеңизчи, быйыл эле өзгөчө болуп атабы? Жок, быйыл өзгөчө болуп атат. Рахмат кыздарга. Чындап быйыл өзгөчө. Айтымга 60 жашымда өзгөчө туулган күн болуп атат. Эми мен айтып айтсам, жетекчи болуп келгенге 7-8 жыл болуп калды. Как директор болуп келгенге ушундан бери ийгиликтерибиз аябай жакшы жоошту. Жетекчинин аягынан билбейм, иш кылып жакшы иштер, ийгиликтерибиз көп. Бирок жакшы ийгиликтерибиз көп. Эл үчүн аябай кызмат кылып атабыз, күнү-түнү жүгүрүп кызматты кылып атабыз. Ушул жетектеп коллектив дагы жакшы ынтымакпыз. Сага ийгиликтерди каалайм, ден соолук каалайм, балдарың, кыздарың бактылуу болсун. 7-8 жылдан бери бизге жетекчи, жетекчилик кылганда аябай жакшы биз менен коллективде өзүн жакшы алып барат дайыма, жакшы сөздөрүн аябайт, ишиңизге ийгилик дайыма, ден соолукта болуңуз, бизге ушундай башчы болуп жибериңиз, дайыма жүзүңүздө жылмаюу болсун. Ушундай гүлдөй болуп ачылып жүрүңүз дайыма. Анан Минарже жөнүндө айтсак, Минарже немен как тууган катары, айылдагы өзүмүн эжем, жеңем катары айтып берейин силерге. Иштек эмес, бул жеңем неме үйүндө жаркыраган жар, мээримдүү эне, тай эне, чоң эне болуп жүрөт. Иште жетекчи болсо үйдө өзүнүн аялдык кызматын. Токто, токто көрүүчү, пауза. Сиздер менин номерлеримди таппастан аябай кыйналып атыпсыздар. Бул Instagram баракчам, байланыш номерлерим. Күнү түнү чалып жазсаңыздар дагы уктабастан жооп берүүгө даярмын. Байланышыңыздар, кызматташабы. Анда эмесе улардабыз. Энелик кызматын аткарып, балдарды тарбиялап, кыздарды чыгарып, неберелерди азыр багып аткан учуру. Ар дайым ушул неберелердин чебере көрүңүз, жакшылыктарын көрүп, сый урматын көрүп төрдө жүрө бериңиз. Келген адамдарга жакшына мамилеси менен, жароокерлиги менен сөздү, мындай ооруп келген адамды дагы жакшы эме кабыл алганы менен тааныйбыз. Сиздин бүгүнкү майрамыңыз дагы бир жолу кут болсун. Иште жеңилдетет да ишибиздичи. Дайыма эмне билбесек сурасак баардыгына жакшы, мындайча айтканда эмне бири жол көргөзөт жакшы жактарга дайыма. Ушул ушундайыңыздан жазбаңыз дайыма бизге жакшы эмне болуп жүрө бериңиз. Жетекчи болуп жүрө бериңиз. Кут болсун. Куттуктаймын. Үй бүлөлүк бакыт, ден соолук. Ушул жаштын дагы Аллахым дагы чексизин берсин. Балдардын сый урматын көрүңүз, ишиңиздерге ийгилик. Дайыма жүзүңүз жарык болсун. Куттуктайбыз. Баардыгы постоянно жардам берет, билбеген нерсеңер сурагыла дейт. Биз сурабыз, билбеген нерсебизди. Бизге направление көрсөтөт. Эмнени билбей калсак, эмнени үйрөтүш керек болсо.
жазуу иштериби, практическийби, билбей калган мисалы, кыйыныраак бөлмөлөр келип калган болсо тижолураак. Ошолго кандан анан чейин алгандан бир барып үйрөтөт. Үйрөтүп, ошолго чейин үйрөтүп келет. Жетекчи катары айтсам, жетекчи катары бул жерге биз келген учурда баардык нерсе ордунда болчу, биз келип иштеген иштеп гана калдык. Баардык нерсени бизге түзүп берди. Жол көрсөтүп жатат. Бизге дайыма ушу жетекчи катары билбегенибизди үйрөтүп, өзүңүздүн жакшы акыл насаттарыңызды айтып, сүйкүмдүү жакшы жетекчи болуп жүрө бериңиз. Мурда жетекчи болбой жүргөндө суу жок эле. Жетекчи болгондон бери кудук кылынды эшикте, онтолналык, анан ысык суу, муздак суу шарттар болуп калды. Биз келгенде умальникке кол жубат эле, одо суу бар болуп калат, жок болуп калат. Азыр эми мындай эң жакшы шарттарды түзүп койду. Кондиционер бар мынерде. Мурда үшүп мындай кыйналат элек да. Келгенде мындан чогулушта отурганбыз, аз ысык, мисалы үчүн кышта келсек жылуу болот. Анан суукта мындай күн ысыган кесек муздак болот, салкын болот. Кыйла жакшы өзгөрүштөр болду. Биздин мына Кара Суу район боюнча эң чоң поликлиника ушул жоош да. Ынтымактуубуз, кайсыл жерде болсо ынтымактуу болуп эсишип жүрөбүз. Көбүнүн көзү күйөт. Анан ремонтторду кылып койду. Сонун кылып, мисалы үчүн бизге ремонтко краска берсе, мындай начарыраак краска берет. Ону алмаштырып, жаңы иранскийлерди кылды. Эшиктен киргенде эле жаркырап пулдору көрүнөт. Жетпегендерди кошуп, ушунча коллективди чогуу алып жүрөт. Мен өтө ыраазымын бул эжеме. Мен өзүм бир тууган эжемдей көрөмүн. Мындай көбүнчө айтып калат сырларыңарды, мындай кыйналсаңар айткыла дейт. Мен мисалы үчүн айтам өзүм оюмдучу. Айтсам туура түшүнүп, туура жол көрсөтөт. Келдиң би келген болсоң бери бас Демиккен Тойлаган боз жоргондун демин бас Эй демин бас Эй жаш Төгүлгөн көз жашымды күтпөгүн Кучакта Жайдары тосуп алам керип каш Эй, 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 элүү жаш Мен кээде жаштыгымды сагынсам Тарынбайсыңбы, элүү жаш Бал күндү балалыкка агылсам Кайрылбайсыңбы, элүү жаш Жашмын деп мүдүрүлүп чалынсам Урматтуу телекөрүүчү, биз жакшы маанай менен сюрприз программасынын экинчи бөлүгүн улантабыз. Маанайыңыздар кандай? Досумдун только жакшы жагын гана баалай алам. Аябай ак көңүл, мээримдүү. Анан түшүнө билген, коллективде кандай сүйлөйт, үйдө кандай, баардык ордун билген катары сыйлайм досуму. Досум аябай баардыгын түшүнөт, жакшы жактары көп. Балдарын мына көз барабар эле балалуу болуп, кичинесине балдарын таштап чуруп калып келишке таалыкпай, үйүндө кайната кайнэнесине үлгүрөт эле. Чоң энелери бар эле. Баардыгына үлгүрөт эле. Мен досум ушу жаштайынан билемин, аябай жакшы. Түшүнөм да досумун. Досум активдүү, коомдук иштерге. Илгери бизде Токтомурат Каримович деген главврачыбыз болчу эле. Мына жакында эле 90 жылдыгын юбилей кылып, чакырып, чай берип, мына эски иштегендерден. Ушул Токтомурат экенин ордун бас досум, басайлы барыбыз эле. 90го чыгып, аш берип, ушул кишинин убагында аябай жакшы коомдук иштерге катышат эле досум. Ыр жагынан, иш жагынан жок дебейт. Досум экөөбүз
ıntıl öyle gelet az uşu. Ördegende kaçpayız dosun okuyuz. Anan kulupta da atkargan nemelerge intermediyaga kaçatlık. Bizde hiç iş kaçıp kutulbayt balam. Uşu, jakşı jağı köp. Бардыгызга бирдей мамиле жасайт. Келген ооруларга да аябай жакшы мамиле жасайт. Балнойлорубуз бардыгы ыраазы болуп кетет. Дайым жакшы аял экен, аябай жакшы сүйлөйт экен, жакшы кабыл алат экен, жакшы немелерди консультация берет экен деп бардыгы ыраазы болот дайым ушундай. Чарчадан талбадым деп вызов скорый менен дагы өзү дагы вызовторго да чыгып элдин ушунчалык ыраазычылыгын кызматын алып жүрөсүз. Ошол акылатыңызды эч качан чечпеңиз. Элдин кызматында жүрө бериңиз. Мен чолук алайым. Kançaylanıp, kançaylanıp, kıdırıp düne cüzün. Kançaylanıp, kançaylanıp, kıdırıp düne cüzün. Vay, maladiyem. Ar üydü ak sakalıdu karı bolso bal paygan bay bitesi dağı bolso gelini gerbezleri boy götürböyi жанында жаркылдаган жары болсо. Ушу Минареже дайыма ишиңизге ийгилик. Ошентип дайыма жүзүңүз жарык болуп жүрө бериңиз. Ушинтип дайым коллективдин астында жадырап, жайнап жүрө бериңиз. Ишиңизге ийгилик. Мындан да жакшы наамдарга, ийгиликтерге жетишиңизди каалайбыз. Үй бүлөсүнө, ишине бардыгына ийгиликтер каалайбыз. Ушу иштегилерге да, коллективдерге да ийгилик. Сүрдө отам бирок сөзүмгө эле. Биздин айыл, биздин сүйүүбүз, береке көп толу үйүбүз. Айланайын менин айылым, түбөлүк сага калат сүйүбүз. Жамаатыңызды көрүп, кол астыңызда иштеген коллективди көрүп, мен аябай бааладым. Бул ошол жетекчинин ошол коллективине болгон бир иш аракеттеринин аркасында пайда боло турган натыйжа жыйынтык деп эсептейбиз да. Азаматсыз, ушунуңуздан жазбаңыз. Буйруса баягы сизди көрүп аткан кээ бир жетекчилер дагы сизден үлгү алчудай экенсиз. Ишиңиз илгерилей берсин. Эми ошол жумуш жөнүндө баштайлы биринчи алгачкы сурообузду. Өзүңүз балалыктан кыялданып, эңсеп ушул кесипти тандап алдыңыз беле? Ооба. Себеби мен эң чоң эжем 46-жылкы. Ал убакта эч ким аялдар окуган эмес. 46-жылкы эжем единство бүткөн, ал заслуженный врач. Гинеколог. Кийин экинчи агам дагы мединститутту 3-чү курстан таштап келген, юрфакты бүткөн. Анын аялы дагы мединститут, кардиолог, врач. Ошолорду көрдүмбү? Негедир биздин үй бүлөдө ким болосуң десе эле мугалимдер врач болом дейт эле. Андан кийин эми жаштарды поколениени караганда мен бүттүм, менден кийин сиңдим азыр акамдын кызы Чикагода докторский жактаган, дагы акамдын небереси тоже мединститутту бүттү. Бишкекте азыр. Өзүм каалап алганмын, сүйүп алганмын. Сиз айтып калдыңыз, бир туруп
taştap salsam bı деген да ойлор келди деп айтып калдыңыз да? Болду. Балдар биз 1-2 курста орусчадан кыйналдык. Айылдан барганмын. Айылдан барып орусчадан кыйналып 1-2 жыл 3-чү курска чейин таштап эле салсамчы, кетип калайынчы, айылга барып эле жырга оштон окуюнчу, кыргызча окуюнчу деп орусчадан кыйналганда. Анан жок мындай жөндөмдүүлүгүмбү же бул дейсиңде кызыгуум күч алдыбы таштай албадым. Бүттүм, окуп кеттим. Азыр мен өкүнбөйм. Баягы эл менен иштешкен адамдардын нерви жукуп болуп калат да. Нерви кетип калат, сабырсыз болуп калат. Бирок ал мүнөздү сизден байкай албадык. Сабырдуу, олуттуу, аябай ушундай бир жөндөмдүү аял экениңиз көрүнүп турат да. Өзүңүздү кантип тарбиялап жүрдүңүз? Баягы нервти кетирбестен, сабырдуулукка деп. Мен өзүмүн тарбиялаганым мени өзүм караган келиндер тарбиялады. Семага жаш келиндер учетко турат. Алар деген көлдөн келгендер, кээ биркиси Якутканада учетко турду, кээ биркиси мына кадам жай, Баткен. Алар деген келгенде өзүн турмушундагы эми келин кыз бала бирөөнүн эшигин багында кыйналат. Ал келип кээде боздук ыйлагандар болот. Себеп бир эшиктен бир эшикке барып, бир үйдөн бир үйгө кыйын болот экен. Анан кайненеге айта албайт экен, кайнатага айта албайт экен, ата энеси алыс экен, апам айтайын десем, апам давлениеси көтөрүлөт деп корком дейт. Анан ошолорго мен эне катары, бир тууган катары, эң жакын эже катары болдум. Кызым, бул жерди мынандай кыласың, бул жерди мынандай кыласың. Сен аялсың, эч качан аял ыйлабаш керек. Бул эне болу, бул өтө бактылуулук дейм. Кээде таксикоздук коюп талгакка келиндер чыдай албай, ыйлап, кусуп эме кылганда айтам, сен эң бактылуусуң. Бул сен оору эмес, бул бактылуулуктун оорусу. Эртеге сен нариште жытын жыттайсың. Эне болу бул Алла Тааланын эң чоң көргөзгөн сага немати депчи. Ошентип ошо келиндерди тарбиялайм деп атып өзүм тарбияландым окшойт. Канчанчы жылы баш коштуңуз? Канча уул, канча кызды тарбияладыңыздар? Мен 85-чи жылы 6-чы курста окуп атканда баш коштум. Жолдошум менен бир уул, 3 кыз. Жолдошум деле медицина тармагында эмес. Балдарым деле медицинаны тандабады. Жолдошум 2 жыл болду кайтыш болуп кетти эми. Бирок жолдошум аябай ыраазымын да. Биринчиден Алла Таалага ыраазымын, экинчиден жолдошума ыраазымын. Токто. Токто көрүүчү, пауза. Сиздер менин номерлеримди таппастан аябай кыйналып атыпсыздар. Бул Instagram баракчам, байланыш номерлерим. Күнү түнү чалып жазсаңыздар дагы уктабастан жооп берүүгө даярмын. Байланышыңыздар кызматташалы. Анда эмесе улардабыз. Сен мага ушундай тарбиялуу балдарды ушу кыйналбасын деген окшойт байкушум. Мага тарбиялуу балдарды таштап кетиптир да. Бир баламан проблема чыкпады. Балдар, кыздарым Кудайга шүгүр турмушка чыгып, күйөө балдарым деле жакшы иштешет. Түшүнгөн жерлерге турмушка чыгып, Кудайга шүгүр. Азыр 10 небере, бир уул, 3 кыз тарбиялап келе жатам. Айтып атасыз да, мен жолдошумдан аябай ыраазымын. Экинчи орунда биринчи жараткандан, экинчи жолдошумдан. Анткени балдарды татыктуу тарбиялап мага таштап кетти депчи. Жакшы турмуш куруп берип кетти, жайгаштырып кетти деп ыраазы болуп атасыз да. Анан неберелерим дагы чоңоюп улгайып калды. Оңго жакын неберем болду. Ошолор тайне, чоңоне, тай атам кандай адам болгон, тай атам каякта деп сураганда ошол суроолорго кантип жооп бересиз? Тайтан кандай адам болду дегенде мен тайтанга ыраазымын. Тайтан эң сонун адам болгон дейм. Себеби мына ушундай жакшы турмушту эми мен эмне дейм? Таятасы дейсиңде мага этажда үй таштаган жок. Зато бизге ушул жакшы фамилияны таштады. Балдарыма жакшы адилеттүүлүк, туура сүйлөгөн жакшы кылык жорукту таштады. Балдарын жогорку билимин, дипломун таштады. Бирин дагы мындай акча берип окуткан жок. Анан кийин эң сонун ошо балдарын тарбиялуу балдарды таштады. Тайтан ошондой адам эле дейм. Анан тайтан таятам каякта деп сураганда эми кичинекейлери, чоңдору билет. Таятан булутта дейм. Сен жаман жорук кылсаң, жаман нерсени кармасаң таятан капа болот дейм. Тайтан сени карап турат булуттан десем анан булут чыкканда эле таятам карай береличи, бекинип алган жеринен көрүп алабыз деп асманды карап калышат. Бир нерседен улам кыйналган учурлар болот. Болот. Ата аскалы тоо дейт.
ине боорунда булак бала өкөнө күйүп турган шам чырак дейт. Мен аскалы томурады да. Мен деген эң агай шенген экенмин өмүр бою. Ал өткөндө жада калса электрдин свети кайрга төлөрүн билбейт экенмин да. Сиз бардык ошо камкордугунда экенде да мен аскалы томураган. Мен бир эң талада калгандай стресске түштүм, депрессияга түштүм дештирет эмне. Балдарга көргөзбөйт элем ыйлаганымы. Себеби балдарын ишенгенле мен болуп калып атпаймынбы. Анан эч ким жокто үйгө кирип алып анан кийин эмне шаштың 58-инде өттү жолдошум, эмне шаштың, кайда шаштың деп ыйлап алат билем. Бирок балдарга эми көргөзбөдүм. Себеби алар итак аскалы тоосу урап атат алардын. Мен дагы аларга ошондой башым ийип берсем кайгыга, анда балдарым кандай болот? Мен энергияны ушу жумуштан алдым. Ала, жумуштан алдым. Түнү туруп саат 2-3 отуруп нан жабат элем, эртең менен кадимкидей ишке келет элем. Мен мына жаштарды тарбиялаганда мынтип тарбиялайм. Аял киши күчтүү болуш керек. Не только сырткы дүйнөсү. Кээбирлер барго кашын көзү боесо сулуу, андай эмес. Эгер өзүң жакшы болсоң, ички дүйнөң таза болсо өңүңө чыгат. Ошол жакшы нерсенин бардыгын мен иштен алдым, энергияны. Только иштен алдым. Ошол кайгырган убакта жолдошум өтүп кетип, жалгыздык башка түшүп, кайгырган убагымда ушу иште 5-6га чейин отура берчүмүн. Ошо келин тандоодо өзүңүз балаңыз менен кеңешип, же кайсы бир деңгээлде балаңызга сунуштап, келинди өзүңүз тандап алдыңызбы? Жок. Мен кыздар, мен балдарыма өзүм өлгө жаккан алгыла дедим. Мен деген байдын кызы, кембагалдын кызы. Же болбосо мындай экен деп айтпайм дедим. Өзүңө көңүлүңө жактыбы, калганы биздин турмуш. Өзүбүзгө келгенден кийин тарбияланат. Дедим, сен ар жагында жакшы болсо, ал кыз балама жакты. Неге мен аны тандашым керек? Бир да күйөө баланда, бир да келин мен тандабадым. Өздөрү жактырды, болду, өзүнө жакты. А калганы мен ошолорго карата мамиле кылышым керек да. Балама жагып атат. Анан эмнеге аны мен кемчи деген көрүшүм керек? Мунун да итти баксаң делечи. Башын сылап баксаң чуркап келет туурабы, анан нар өтүп бери өтүп тепкилеп өтсөң адамды кара ырылдайт. Бул адам да, бул адам да болот да аны менен эң сонун мамиле түзсө. Тандабадым, байланышса болот. Түз сол эбит жаштык кылат. 9 ай башка эненин ичинде жатты. 20 жыл башка эненин тарбиясын көрдү, башка үй бүлө. Аны деген бизге алып келип койду. Конечно, чет мамлекетке баргандай нерсе болот да ал келин үчүн. Биринчи келиндер деле депрессия болот. Башка үйгө келгенде кыздар. Өзүн кызыңдай көр, кызыңдай көр. Может, ал үйдө башкача тамак жасалат, сенин үйүңдө башка тамак жасалат. Ошону эле акырын кызым, макул, биздин үйдө мындай кылат, эми мунан аралаштыр. Бир жумада бир мына тамак жакшы көрөт элем менин балам, ушуну кылып кой. Десем акырын акырын, кайне мунан жакшы көрөт экен, кайне мынандай кылат экен деп акырын өтөт, акырындык менен. А деген эле башка бир чапкан болбойт. Жетекчи катары өзүңүздүн кесиптештериңизге, коллективге кандай мындай мамиле жасайсыз, кандай мамиле жасоону туура көрөсүз? Анткени кээ бир жетекчилер бар, катуу кол болгондо өтө тартиптүү, баягы темирдей бекем тартипти орнотом дегендер дагы бар. Ошол аркылуу мен мыкты жетекчи болом деп өзүн ошол багытын, жолун туура деп эсептегендер бар. Сиздики кандай? Менин апам айткан, балам өтө жумшак болго ийип коюшат, өтө катуу болго сындырып коюшат депчи. Мен коллективден, мына коллективден сурасаңар да болот, айрыкча жаңы келген кыздарга, урачтарыма, жаңы келген кадрга айтам, эң негизгиси үйүңдө тынчтык болсун. Биринчи үйүңдү койгон, анан кийин эгер үйдө бир проблема болсо айткын, мага айткын. Анан экинчи, бирок ошол убакта үйдө проблемам бар эле, үйдө мына бар эле деп ишти таштап койгон болбойт. Убагында кел, убагында ишине кыл, убагында кет. Үй бүлө бул чакан мамлекет. Үйүңдө тынчтык болсо анан кийин иш болот. Биз жумшактык менен алып барам да иштичи. Же табиятымдан ошондоймунбу, менин мүнөзүм ошондой. Андай катуу катуу кармап сындырып коюшту каалабайм. Ар бир адамдын канча жашка келбесин, канча жашка толбосун, көкүрөктө бир үмүт болот. Анткени жашоону жакшы көрөбүз да, бир нерсени үмүттөнөт, алдыга максат коет. Анан ушул жашка келип сиз эмнеге жетиштиңиз, эмнени таптыңыз, эмнени жоготтуңуз, анан алдыдагы келечектеги үмүттөнгөн нерсеңиз эмне? Мен Кудайга шүгүр,
жетиштим. Калагандарыма үй жайга дегендей бала уулдан урмат көрүп атам, кыздан, күйө балдарым жакшы чыкты Кудайга шүгүр. Артынан бери дегенде азыр мен эсептесем 30дан ашык ураш тарбиялап чыгардым. Муну жаш ураштардычы. Булар ишим Кудайга шүгүр. Азыр аны жерден көргөзбөй калыпмын. 20дан ашык грамотага жетиштим. Анан мен өзүмдүн эжем заслуженный алган. Менин эм бул дүшү үмүтүм ары мага заслуженный ала алсам. Буйрусса ала алсам, анан өкүнгөнүм ошо жолдошумдун кичине эрте кетип калганы болду. Дагы мага арка бел болуп турса туруп турат эле. Эме кылганым дагы сыймыктанганым коллективден ынтымакты жакшы түптөп алдым. Жалпы кыргыз элиме тынчылык каалайм. Ар тайым асмандары ачылып болсун, маанайлары жарык болсун, ар бир үйдүн эч качан чырагы өчпөсүн. Ал эми өзүмүн коллективиме рахмат айтам. Мен күтпөгөн сюрприз жасашты. Коллективим дайыма аман болсун, тынч болсун, ар биринин үй бүлөсүндө тынчылык болсун. Бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктап жатып, дагы бир туулган күн ээсине, бүгүнкү каарманыбызга чындан соолук, аманчылык жана жетишкендик тилейбиз. Ар дайым жүзүңүздө жылмай болсун. İşinizge alban alban iyilikterdi kalayız. Al eme sizlerde bunu şunday bir jakşılıktar bol oturgan bolsa bizdin baylanış nömerlerge baylanışınızlar. Biz kızmattaşuğa dayarbız. Giyinki sürprizden jakşılıktan görüşkün göçeyin. Amandıkta turuğunuzlar. Bu sürpriz! Minki de jakşılığındı.